Урматтуу кесиптештер, урматтуу төрага. 2 жылдан бери эки мамлекеттин ортосунда, Россия, Украинанын ортосунда аскер аракеттер болуп атат, согуш болуп атат ачык айтканда. Бүгүнкү күнгө чейин ал Россия биздин союзникнин ички иштери болчу эле, биз нейтральный позициясы ээлеп турганбыз, негизи туура деп эсептеп атам. Бирок акыркы август айынан баштап 15 областка бомба тыштап ракета учуп баратат. Мен ойлогонум, коркконум, өкүнгөнүм. Ошол жерде бизде 1 миллионго жакын калкыбыз, балдарыбыз, кыздарыбыз эмгектенип атат. Экинчиден биз ОДКБ уюм боюнча союзникпиз. Мен сизге төрага катары, баягы коопсуздук кеңештин мүчөсү катары кайрылат элем ушул маселе боюнча бир терең изилдеп туруп, керектүү чечимдерге биз барышыбыз керек да, колдошубуз керек да. Болбосо мына жакында Улуттук банк Россия банктар менен иштебегиле деген бир маалымат чыгып калды. Бул кандай деген сөз? Бул биз Россияга каршы кылган аракетибиз деп эсептеп атат да. Ошондуктан мен суранат элем, урматтуу депутаттар, балким биз Россия менен кызматташуу уюмубуз деле бир аракет кылып, же тийиштүү комитетибиз Госдума менен бир мамиле түзүп туруп, бир кандай формада жардам бере алабыз деген бир багытты ойлонуп көрсөк деген пикирди айтам да. Рахмат. Рахмат.